21-ci ýylymda dünýä öte dinamikalyw jana globaldyw bolup kaldy. Dünýäniň bulun burçundan millionlaryň adamlar emgek migrasiýasyna getip jatyşat. Jana Kyrgyzstandyň jarandary mundan öz kezeginde çetde kalgan jok. Emgek migrasiýasy kyldat daýardykda talap kılgan tatal proses. Egerde siz emgek migrasiýasyna getüwge kamınıp jatkan bolsoňuz, anda geleceğinizde kamsız kılıw üçin migrasiýalyk talaplar boyunça maglumatty dikkat izildöňüz zarıl. Siz munu Kyrgyzstandyň jarandary üçin atayın migrasiýa boyunça bardyk gerektiw maglumatty alyw üçin Kyrgyz Respublikasynyň Tyşky işler ministrliginiň Tyşky migrasiýa departamentiniň aldyndagy tüzülgön maglumatlyk konsultasiýalyk borbordun 3w.migrantchekit.kg деп аталган веб-сайтына кайрыла аласыз. Бул жерден сиз кетүүгө чейинки даярдык, чет өлкөгө жумушка орношуу боюнча акысыз кеңештерди алып, Россия Федерациясына кирүү үчүн кара тизмеден өзүңүздү текшере аласыз. Ошондой эле юристтер менен кеңеш аласыз. Ушул тапта уруксаттын негизинде Кыргызстанда иштеген жеке менчик ишке орноштуруу агенттиктери аркылуу 17 мамлекетте мыйзамдуу жумушка орношуу боюнча маалыматтарды таба аласыз. Көңүл буруңуз. 3w.migrantchekit.kg сайтында жайгаштырылган жумуш менен камсыздоо агенттиктери гана чет өлкөдө ишке орноштуруу кызматын көрсөтүүгө укуктуу. Ошондой эле эгер сиз Россия Федерациясына бара турган болсоңуз, анда онлайн режиминде өзүңүздү Россия Федерациясынын аймагына кирүүсү чектелген адамдардын кара тизмесинен текшере аласыз. Маалыматтык консультациялык борбор. Ошондой эле Кыргызстандын чет өлкөлөрдөгү элчиликтери жана консулдуктары чет өлкөдө каза болгон кыргыз жарандарынын сөөгүн Кыргызстанга кайтаруу боюнча чыгымдарды жабуу үчүн төлөмдөрдү жүргүзүшөт. Ошондой эле онлайн, WhatsApp, Telegram аркылуу ишеним телефондорунун операторларына кайрылып, миграция тууралуу керектүү маалыматты ала аласыз. Маалыматтык консультациялык борбордун социалдык тармактардагы баракчаларына Facebook, Instagram жана Telegram каналына жазылуу менен акыркы окуялардан кабардар болуп, чет өлкөдөгү миграция жана ишке орношуу жаатындагы акыркы маалыматты ала аласыз. Биздин дарек Бишкек шаары, Токтогул көчөсү 237, Жаш Гвардия бульвары менен кесилишет. Ош шаары, Ленин көчөсү 221.